derslerinizde biblioteka alıyoruz. Jokerler boş vaktisinde giriş kitaplardan okup. Темирбай Абдилатов жарыядан акция тууралуу билип, өзүнүн китептекчесиндеги 32 даана китебин жоокерлерге белек кылды. Кыргыз-тажик чек арасындагы кыйын кырдаалда кан жанын аябай аскердик милдетин өтөп жаткан эр азаматтарга ыраазычылыгын билдирип, ал алып келген китептер жоокерлер үчүн пайдасы чоң деген ойдо турат. Атайын аскерлер үчүн тандалган чыгармаларды тапшырдым дейт. Телефондон окуп калдым. Жоокерлер ушу китебин. Анан атайда эрдип калган бут библиотекага берип салдым. Муну бая детекти приключенскийлерди алып калган болчумун. Ушу жаштарга ылайык экен деп анан кеседен бери даярдап алып келдим да. Биздин жоокерлер азыр эң кыйын ийк күндөрдө мына жоокерлер өз милдеттерин тап берилгендик менен аткарып жатышат. Биз буларга ыраазыбыз. Ушулардын чепте турганына биз уйкубуз тынч болуп атат. Буларга ийгилик, ден соолук, үй бүлөлүк, бакыт каалайм. Баткен областынын коомдогу жашаган адамдардын дагы эртеден бери берип аткан ушу китептерин көрүп мен абдан сүйүнүп атам. Анткени ушул китеп ар бири ушу жоокерге жетиш керек негизи. Анан баягы жоокерлер дагы негизи деген кыргыз армия бул коом бул армияга көз карандыбыз да. Ошондуктан ушу армиябыз тынч болсо анан мамлекетибиз дагы тынч болот экен. Ошондуктан бүгүнкү акция жөнүндө мен абдан сүйүнүч болуп турат. Жапон графикасы деп болгон жакшы нерсе. Баткен облустук китепканасы да жоокерлер үчүн ар кандай иш-чараларды өткөрүп келишкенин айтышат. Бул акцияга да атайын тандалма китептерди алып келишкен. Чыгармаларды окуу менен ар бир чек арачынын патриоттук сезими мындан да ойгонуп, дүйнө тааныма да өсөт дейт китепканачы. Биздин акын, жазуучулар, мисалы акындар жазган ырлар турат, жазуучулар жазган чыгармалар бар. Ошолордон баарысы ошо бизде 67 деген өзүбүздүн бөлүк бар, ошо бөлүктө тизилип турат да. Ушу эмени биз чек ара мурдатан эле биздин ушу мекен коргоочуларды эске алып биздин акын жазуучулар көп чыгармаларды жаратышкан. 100 ашык китеп алып бардык. Бул жакадан бул жакадан алып барып ушул окурманда эми жоокерлер келе алышпайт, ушул жакта окусун деп китепканаларына тапшырып, анан өздөрүн куттуктап жакшы ойлоруңузду айтып, каалоолоруңузду айтып келдик. Баткен аймактык чек ара башкармалыгынын башчысы Кыялбек Төлөнбаев бүгүнкү күндө чек ара заставалары да заман талабында курулуп, жоокерлер үчүн бардык шарттар түзүлгөнүн билдирди. Атайын китеп окуучу кааналарда уюштурулган акциядан топтолгон китептер ар бир чек арачыга тапшырылат дейт. Биздин жарандарыбыз аз да болсо салым кошолу ушу жоокерлерге бир белек катары берели деп китептерин алып келип тапшырып атат. Биздин жарандардан келген китептерди, тартууларды биз ар бир жоокерге жеткирип, ошолорду китепти окуганга шарттарды түзүп беребиз. Жана ошол китептерден биздин жоокерлер өздөрүнө тиешелүү маалыматтарды алат деп ишенире айтылабыз. Бул биздин иш-чарабыз бүгүн жана эртең жүргүзүлөт. Ар бир заставада өзүнчө китепчелери бар, жана библиотекасы, жана окуу класстары бар. Ошол жерде солдаттардын кызматтан сырткаркы бош убагында мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Алар ошол жерде китептерди алып окуп, өзүнө тиешелүү маалыматтарды алганга мүмкүнчүлүктөр болот. Ар бир чек арачыга бирден китеп акциясы Баткен облусунун 3 шаарында уюштурулган. 24-25 апрель күндөрү Баткен шаарындагы Апаз Жайнаков атындагы музыкалык драма театрында, Разаков шаарындагы райондук китепканада жана Айдаркен шаарындагы маданият үйүндө өткөрүлүүдө. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.